Баатыр энелер, ардактуу апалар үчүн Камчыбек Ташиев тарабынан 26 жылдан бери жыл сайын март айында майрамдык сый дасторкон уюштурулуп, көтөрүңкү маанай тартууланат. Бул жылы да апаларды сыйлоо саамалыгы Камчыбек Кыдыршаевич тарабынан Жалал Абад шаарында аялдардын эл аралык күнүнө карата өткөрүлдү. Саламатсыздарбы, урматтуу апалар, урматтуу эжелер, урматтуу жеңелер, карындаштарым! Баарыңыздарды бүгүнкү 8-март эл аралык аялдар күнү менен куттуктаймын. Урматтуу энелерим, мен эми айтаарга сөз таппай калам. Көптөгөн жерлерде элдин алдына чыгып сүйлөп жүрөм, катышып жүрөм, бирок ушу энелердин алдына келгенде ар дайым ушу апкарып, сөз таппай, сүйлөй албай, толкунданып каламын. Себеби, апаларым, урматтуу энелерим, силер дүйнөдөгү эң кымбат бизге адамдарсыздар. Дүйнөдөгү эң кымбат адамдар ушу энелер сиздерсиздер. Рахмат силерге, энелерим. Сиздер бизди төрөп өстүрдүңүздөр, сиздер бизди эрезеге жеткиздиңиздер, сиздер бизден көптөгөн жакшылыктарды күтүп атасыздар. Ошондуктан мамлекетибизде дагы азыркы маалда, өзүңүздөр жакшы билесиздер, мамлекетибизде жаңы президент шайланды. Президентибиз Садыр Нургожоевич Жапаров дагы ушу менден суранды. Ошо Садыр Нургожоевич Жапаровдун атынан дагы сиздердин байрамыңыздар менен куттуктаймын, туугандарым. Урматтуу энелер, урматтуу апалар, кудай буюрса, силердин берген тарбияңыздар, силердин кылган эмгегиңиздер, кудай кааласа, текке кетпейт, текке кетпейт. Силерди мына бизге окшогон уулдарыңыздар, кудай кааласа, мамлекетибизди сактап, мамлекетибизди бүлүндүрбөй, ынтымакта кармап, эртең келечегин аныктайбыз деген оюбуз бар. Кудай кааласа, ушул чоң максаттарга биз жетебиз, буюрса, жетебиз. Урматтуу апалар, мен жакында эле ушу кичине сыркоолоп калган маалда дагы баатыр энелерибиздин баталары, баатыр энелерибиздин дубалары түздөн түз Алла Таалам аркылуу тийди го деген үмүттөмүн. Рахмат баарыңыздарга, баш ийип рахматымды айтам, рахмат. Толкунданып отуруп, эмне деп сиздердин алдыңыздарда сүйлөгөнүмдү дагы жакшы билбей калдым, бирок бир гана нерсени жакшы сезип атамын: сиздерден келген жылуулук, сиздерден келген моундай күч кубат, сиздерден келген бата дуба түздөн түз бизге жетип атат деп мен ишеничтемин. Рахмат баарыңыздарга, апалар, майрамыңыздар менен! Майрамдык иш чарага облустун бир катар аймактарынан энелер чакырылган. Апалардын ак батасын алууну максат кылган Камчыбек Ташиев ар бир эне менен жолугуп, куттуктоо сөзүн айтууга аракет кылды. Жаман көздөрдөн, оору сыркоодон, жаты коптулардан, беймаал кырсыктардан сактасын, душмандардан сактасын. Асылып атат, асылып атат душмандар. Кудайга шүгүр, ак экенсиң. Мына ушу күндөрдү көрсөтүп атасың. Ушундай күндөрдө дагы 100 жылды көргүн, балам. Ырыскысы улук болсун, мартабасы бийик болсун, эч жамандык көрбөсүн, жырообузда кызыр болсун, балам. Дайым нечен жыл, 20 жылдан ашык болду, биз баатыр энебиз дайым сыйлайт. Ону биз парктайбыз. Бизди дайым бизди эстен чыгарбайт, балам. Дайым ресторан. Бишкекке барсаң, ресторан. Бул жерде дагы. Эч арыбасын, эч карыбасын. Алла Таала күч кубат берсин, Алла колдой берсин. Ишиге ийгилик боло берсин, балам. Бул баланын апасы менен жоро болуп жүргөнбүз. Апасы ушунчалык камкор, кыялдары Камчыбекке окшогон баатыр эне болчу. Бул балабыз мына жүрөктөн операция болуп Германияга кеткенде дагы беш убакыт намазыбызда Алладан тилеп, ушунчалык биз Алладан сурандык. Биринчи, Алла бул балага ыраазы болду, экинчи, элдин тилеги баардыгы ушул балага тийди. Өзүнүн ден соолугуна карабастан, энелердин батасын алайын, ак элечекчен энелердин батасы мага тийген, дагы деле ушулардын батасын алып турайын деп келип дасторкон жайганына биз миң мертебе ыраазыбыз. Апаларга ак жоолук салынды. Өнөр инсандары тарабынан ыр күлкү тартууланып, коноктор арасынан да куттуктоо сөздөрүн айтып, ыр саптарын окугандар болду. Кайгымды тарттың тең селип, карыздар ким бар менчелик? Канча жыл болсо да, туугандар, калдайган калктын ичинде Камчыбектей балаңар эсен болсун, бир болсун. Ой, алынган. Жазды келем айлана кызыл көрүп, түштү жаным тартымы сени көрүп. Иш чарага Жалал Абад облусунун башчысы жана Жалал Абад шаарынын мэри да катышып, конокторду куттуктап өтүштү. Урматтуу энелер, баардыгыңыздарды дагы бир жолу 8-март майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ар дайым оорубаңыздар, бар болуңуздар. Эч качан карыбаңыздар, жүзүңүздөрдөн күлкү, жүрөгүңүздөрдөн сүйүү кетпесин. Ушундай майрамды ар дайым биргеликте тосуп жүрөлү. Дагы бир жолу сиздердин 8-март майрамыңыздар менен куттуктаймын. 600дөн ашуун апалар катышкан бул саамалык энелерди ардактап барктоого багытталган. Камчыбек Ташиев жыйынтыктоочу сөзүн сүйлөп, ардактуу апаларды сыйлоо аракетин мындан ары да улантаарын айтты. Урматтуу апалар, урматтуу баатыр энелер, мен сиздердин ар бириңиздерди көргөндө апа деп ар бириңерди кучактагым келет. Кучактагым келет ар бириңерди. Апа деп ар бириңерди өпкүм келет. Апа деп ар бириңерге жакшы сөз айткым келет. Себеби сиздер дагы, менин апам дагы сиздерге окшоп баатыр эне эле. Апам дагы 11 баланы тууп өстүрүп, эрезеге жеткизип, ушундай баатыр эне болчу. Сиздердин көбүңүздөрдүн тең туштарыңыздар эле, досуңуздар эле, энеңиздер, эжеңиздер болчу. Ошондуктан мен ар дайым 8-мартты ошол сиздер менен бирге, апам менен бирге тоскондой тосомун. Майрамыңыздар менен, урматтуу апалар, майрамыңыздар менен. Майрамдык маанай чыгармачыл инсандардын чыгармалары менен коштолду. Айланам, жаным айланам, көпчүлүктүн ичинен сага байланам. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, Аскар Маматисаков, «Регион».